Жакында эле Россия президенти Владимир Путин келип кетти. Президентти коштоп бир топ деген ишкерлер келишти. Жалпы суммасы 6 миллиард долларга келишим түзүп кетишти. Бул буга чейинки болбогондой чоң инвестицияны алып кирди. Бул үчүн Россия Федерациясына чоң ыраазычылыкты билдирсек болот. Өкмөт эми ошол инвестицияны жок дегенде жарымын өлкөгө киргизүү үчүн кандай иш аракеттерди көрөт? Кайсы министрликтер, кайсы структуралар келе турган инвесторлор менен тыгыз иштеп, аларга шарт түзөт? Мен өкмөттөн бир сунушун айтат элем. Азыр кыргыз казак чек арасында абал жакшы эмес. Биздин ишкерлердин Казакстан чек арасында кыйнап жатат. Ошондуктан биз тез арада Россия өкмөтү менен биргеликте иш планды иштеп чыгып, Ош, Нарын, Чүй областарында АЭПтин алкагында фитосанитардык, лабораториялык, дүйнөлүк стандартка тууралап, Кыргызстанда өнүктүрүлгөн продукцияны кайра иштеп, Россиялык инвесторлор менен биргеликте Кытай рыногуна киргизүүнү пландашыбыз керек. Биз экономикалык биримдикке мүчө өлкөлөрдө болгон продукцияны Кытайга чыгаруу жана ушул жерде иштетүүчү хаб болушубуз керек. Ага толук шарт бар. Салыктар салыштырмалуу жеңил, жумушчу күч арзан. Эгерде биз Россиялык инвесторлор менен Кытай рыногуна кирүүнү кааласак, анда Кытай менен сүйлөшүү жеңил болот. Жана азыркы казак-кыргыз чек арасында болуп жаткан проблемалар дагы азаймак. Ошондуктан Ашырбек Мойдунович, ушу менин сунушумду айтып, ушундай бир өкмөткө жеткизип кабыл алып берсеңиздер. Өкмөт тез арада муну колго алып, Россиялык инвесторлор менен тикелей иштөөнү биринчи вице-премьерге тапшырыш керек. Эгерде ошо инвесторлорду келбей кала турган болсо, же иштете албай кала турган болсо, дал ушу өкмөттөн, ушу вице-лерден сурашыбыз керек. Ашырбек Мойдунович, ушу менин сунуштарымды, ушуларды жеткизип, ушуну аткарылышына көзөмөл кылып берсеңиздер. Рахмат.